Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Мен Кыргызстандагы тың чыкма кыргыз уулдары менен тааныштырууну улантам. Бүгүн болсо ишкер Исаков Уланбек Бекназарович менин мейманым. Саламатсызбы? Саламатчылык. Уланбек мырза. Сизди жанагы былтыр 5 октябрда төңкөрүш болгон аткан учурунда төңкөрүш дейбизби, революция дейбизби, же ишке ашпай калган жаштардын көтөрүлүшү дейбизби, айтор ошол учурда да сиз активдүү болуп, эл алдына чыгып атканыңызды көрүп калганбыз. Ошол турган элге мындай колдоо көрсөткөнүңүздү көрдүк. Андан сырткары акыркы учурда ковид болуп атты. Ага дагы атайын стационар ачып, көп кишини тейлеп атканыңызды көрдүк. Негизи эле бул Кыргызстандын жашоосуна активдүү катышканыңыздын себеби, демек, көңүлүңүздө балким Кыргызстаныбыз мындан өнүксө, Кыргызстаныбыз мындай болсо деген дилгер тилегиңиз бар экендигин билдирет да. Ушул тууралуу сүйлөшсөк, неге мынчалык азыр мисалы үчүн шайлоого баратыптырсыз? Бул баягы бирөөдөн күтө берип тажап мындай жаштар өздөрү чыга баштаганын белгиси болот да мага. Ооба, биз дагы баягы ошол 5 октябрда деп айтып калдыңыз. 5 октябрда баягы биздин Кыргызстанда баягы эле система менен элдерди добушун сатып алып, өздөрү үйүндө жатып алып, Кыргызстанды ушул 30 жылдан бери ушундай туңгуйукка алып келип атканына мен нааразы, келечеги үчүн, балдарыбыздын келечеги үчүн нааразы болуп, баягы бул шайлоо жокко чыксын деп өз баягы кыргыз жараны катары өз пикиримди билдирейин деп баргам. Анан барып ошол жерден баягы күйүп-бышып, чөнтөгүм, сумкамда акчам бар эле. Анан ошол жерден баягы нааразычылыкка чыгып, элдерди ошол кетпей аягына чейин туруп, баягы ушул шайлоо жокко чыксын, анан жана Матраимов камалсын деген эле 2 талап бар болчу башында. Ошол талап менен эле чыкканбыз. Анан бийликти алып түшөлү же башка жаман ойлор жок эле. Анан баягы эл деген эл экен, сел болуп агып кетип, анан баягы башкарус болуп, төңкөрүш болуп кетти да. Ошол анан ковид боюнча эртең менен багымдат намазга туруп, анан кийин тиги бир видео келип калыптыр. Анан алып ачып окусам, видео көрүп атсам, бир орус кыз ыйлап атат да. Ушу апам менен кызым бар, мен аябай ойлондуруп атат. Булар кандай болот? Мамлекеттегилер эч кандай жардам жок. Адамсыңарбы, эмнесиңер, жүрөгүңөр барбы кыпындай дагы деп, ушундай мен жүрөгүмө тийип ушу ыйлап. Анан ошол жерде менде группалар эмелердин баарына, байкелерге жазып, досторума, достор тууралуу кыймылдайлы, келгиле деп бүттүгүнө жазып, анан кийин ошентип аракет башталып, анан Нурсултан Майназаров байкебиз менен байланышып калдым. Анан жолугалы деп барып жолуктук бир кафеге. Анан мага окшогон пикирлештер бар экен. Анан баарыбыз бир кафеде жолугуп, баарыбыздын башыбызды бириктирип койду. Таластыктар мынакей, силер мага чалып атсыңар, эмне жардам керек, эмне кылалы, чогуу кыймылдайлы деп. Анан ошондон башталды. Ошол жерден таластык 5-6 байкелерибиз чогулуп, анан өз күн болобу, түн болобу колубуздан эмне жардам келген болуп алып алып, таласты көздөй биринчи аттандык. Таластыкка барып, ошол жерде больницаларга жанагы кислородный концентратор, штатив, тиги Клексан, гепарин, эмне дары болсо ошонун баарын алып, колубуздан келгенин алып, бир 4-5 машина болуп бардык, түндөп барып эртең менен таратып кайта эле келип, ошентип иш жүрүп кетти да. Анан иш жүрүп, анан бияктагы таластыктардын баарын чакырдык, кимибиздин группабызда болсо. Анан ошентип баягы оюбуз баягы таласта кичине эле жардам берейин деген болчу, бирок кайта ойлонуп, ошо Кыргызстанга жардам берели деп бүт баардыгын чакырып, келгиле баарыбыз жапа-тырмак болсок, ар бирибиз өзүбүздүн үйүбүзгө, көчөбүзгө, айылыбызга айтсак,
эй жатпайлы туруп кыймылдайлы деп. Баарыбыз азы биздин мүмкүнчүлүгүбүз аз. Баарыбыз кыймылдасак, баарыбыз жетишип калабыз, канча бир өмүрдү жакындарыбызды сактап калабыз, тургула деп ушундай чакырыктарды таштап аттык да. Анан бизге ошо Америкадан болобу, Кореядан, Россиядан бүт жактан колдоолор келип, алар дагы өздөрүн элим жерим деп күйүп-бышып колунан келген жардамдарын жөнөтүшүп атты да. Акчалай, бирөөсү дагы бирдеке, ошо ким колунан эмне жардам келсе сурап аттык. Ошентип ковидте билбейм, элибиз жерибиз үчүн кичине болсо дагы өз салымыбызды кошуп кеттик деп ишенебиз. Анан ошол биз Доскул деген байке бар, ошол байкебиз болсо тиги Кара Жыгачта тойканасы бар экен, ошону бизге берди. Анан ошол жакты Өмүрбек Андарбеков деген байкебиз башкарып ошол жерди ачтык. Ар жерден дагы баягы ооруп аткан адамдар баягы күндүзгү стационар кылып ачып, ар жерден дагы дарыланышып жатты да. Бул шайлоого аттанган себеби баягы эле депутаттын, баягы эле олигархтардын балдары кайта эле келип эле баягы эле ишин кыла береби деп баягы ичимен бушайман болуп жата албай, баягы балдардын келечеги, элдин келечеги ойлондуруп, анан мен барбасам ким барат, биз барбасак ким ойлойт, биз кылбасак ким кылат деп ошо барып аткан чагыбыз да. Негизи өзүңүз ишкерлик менен элек болот экенсиз. Тагыраак айтканда эмне иш менен элек болосуз? Биз башында ушул Дордой базарында иштечек. Дордой базарында иштеп көп жылдар иштедик. Кудайга шүгүр мамлекеттик иште иштеген жокпуз, анткени баягы өзүбүз бир 3 кесиптин ээсибиз, 3 диплом бар дегендей. Анан бирок мамлекетте айлыгы аздыгынан баягы үй бүлө болсо чоң, жоопкерчилик милдеттер көп, анан баягы жакшы жашоого умтулуп, чет жакка чыгып көрүп, биз дагы ушундай жашасак деген ойдо баягы мамлекеттик жумуш айлыгына эмете албай, бара албай турдук да. Анан бир канча бир деңгээлде көтөрүлүп, азыр Кудайга шүгүр эми укмуш эмес, бирок үй бүлөгө жетиштүү өзүнүн иштерибиз бар. Анан ушул карап отура албай барып, кичине болсо дагы ошол коррупциялык иштерге тоскоолдук болуп, ошо азыр көчөмө-көчө кыдырып жүрөбүз. Көчөлөрдүн тас кейпи укмуш, адамдардын жашаганы кыйын, зээндик эйтет. Анан ошон үчүн баягы аттанып атабыз да. Баягы кичине болсо дагы элге кызмат кылалы, баягы тойбогон адамдар дагы деле тойбой, баягы кылган ишин кыла бербесин деп баратабыз ошол. Мына карап турсаң, мурун орун алмашууда сумма өзгөрбөйт болуп, баягы бир чакан эле адам кайра-кайра биринин ордун толуктай берген байкачубуз да, бир эч кандай жаңы агым кирбегенин, ошол бийлик саз болуп калганын баамдап келебиз да буга чейин 30 жылдык. Эми жаңы кандарды киргизүү бир мындай каалообуз турат да жаштарда. Ушу жаңы кандар кирсе, жаңы ушу 30 жылдык нерседен тажагандар бир башкача бир өлкөдө өзгөрүү болсо деген баардыгыбыз да бул келатканда, анткени биздин балдарыбыз да өсүп келатат да, ар кимибиз өз балабызды ойлоп атабыз да. Анан кандай деп ойлойсуз, бул акыркы учурда бийлик алмашты, бирок ошол эле адамдар калгансыйт да. Жаштар качан келет? Мындай жеке эле жаштар эмес, адискөй адамдар, мекеним үчүн көкүрөгү күйгөндөр, элди кантсек ойготобуз? Ооба, өкүнүчтүү, бирок кайта эле кайталанып ошондой болуп атат. Өткөндө ошол 5-октябрда активдүү жаштар чыккан, бирок 2 ай иштетип аларды баягы алдагансып эле кайта алып койду да баарын. Анан кийин аз карап турсак, баягы эле эскилер келип отура баргандай да. Бул билбейм, үмүт деген үзүлбөйт экен адамда. Жакшы болот деп эле келе атабыз, бирок баягы койдун терисин жабына болгон кашкырлар
дагы деле жүрөт да. Азыр деле шайлоо учуру болуп атат. Баягы атын өңүн өзгөртүп алып эле баягылар эле келе атат. Анан кийин баягы бийликтин партиясы деп баягы өзүн акылдуу сезип ошол бийликти коштоп жандап биз баягы административный ресурс колдонобуз деп дагы деле келе атат, көрүп атабыз. Ошондой негизде иштешип атат да. Баягы эле квартальныйларга басым жасап, МТУнун начальниктерине басым жасап, алардын баардыгы баягы тымызын ошолорго иштеп берип атат. Бирок анын баарын көрүп атабыз, билип атабыз. Адам айтат, келет, баягы эми баарын угабыз да. Угабыз, көрөбүз. Анан баягы бийликтин сөзү бийигирээк болгондон кийин, өйдөрөөк болгондон кийин баягы кээде унчукпай калат экенсиң да. Анан баягы үмүт, каалоолор, күч, баягы элибиз дагы жакшы жасаса экен, баягы коррупционерлер кетип, мамлекетибиз оңолуп, могу чет мамлекет, могу жагыныбыздагы эле коңшуларды көрүп, ошолордон бир үлгү алсак. Өткөндө ажообуз дагы айтып кетти. Ой, бизде тиш чукуй турганда завод жок турбайбы депчи. Анан ошонусу кандай баардыгы эле баягы бюджетке бөлүнгөн акчаны өздөрүнө бөлүп кетип атса, анан каяктагы завод, каяктагы жашоо оңолот да. Ошого күйүп баратабыз да эми. Бирдеке болсо дагы, кичине болсо да салым кылалы деген эле ойдо. Элге кызмат кылып калалы депчи. Кандай ойлойсуз, бизге бир аз ынтымак жетпей атат окшойт деп ойлойм да. Мисалы үчүн ар бир партиянын алдында ошолордун желегин желбиретип, ошого бир фанат болуп атып эле, анан бир кээде партиялар бириге койгон учурлар болгондо, ошол эле октябрда ала турган болсок, талааны бош коюп койгонубуз бул чоң жаңылыштык болду да. Ошондо жаштар бириге албай койгону, ага чейин деле бириге албай көрүнгөн партияга чачырап кеткени, мен жакшы көргөн адам биякта жүрөт, биякта жүрөт, биякта жүрөт, яны кимисине шайлайсың да. Ой, голос чачырап кетти да. Канткенде биз ошол ынтымакка элди чакыра алабыз деп ойлойсуңар, өзгөчө жаштарды? Биз өткөндө ошо 5-октябрга чейин эле чогулуп баягы ар кандай протесттерди кылып аттык да. Анан ошол жерден баягы байкалып атты, амбиция эмелери күч да, жаштардыкычы. Эй, туура эмес, андай, мындай депчи баягы баардыгы туура нерселерди айтып атат. Бирок жаштардын арасында баягы тартып кеткен киши жок болуп атты да. Жетилеп кеткен баягы баары эле монтет чыгып, анан кийин нары барып эле каяка барабыз, жолубузду билбейбиз да. Ошондой болуп калып атты. Бизге ошондой бир баягы манастай бирөө керек болуп калып атат да. Бир түшүп келип эле, о, кеттик, булардын баарын алабыз деп. Баягы мисалы Садыр Нуркожоев деле түрмөдөн чыгып площадка чыгып ошондо астымдан сүйлөгөндө сөзү аябай жаккан да. Жакшы деп ойлогом, бирок ошол жерде сүйлөп атканда айткан да. Люстрация кылабыз, баарын баягы силер каалагандай кылып беребиз депчи, бирок люстрация эч кандай болгон жок. Баягы эле эскилердин баары ичип жегендер, Кыргызстанды баягы туңгуйка түрткөндөр кайта келип отурушулу да. Баягы ушундай болуп кетти. Бирок Улан мырза, мынтип ойлойм да, мындай, бизде дайыма эле ушул жетекте турчу адам күтө беребиз го. Анан мен өзүмө ишенсем, сиз өзүңүзгө ишенсеңиз, анан жөн эле ынтымактуу болуп, коллективный болуп элечи. Мен бууну колуман келет, мен ушуну жасап берейин силерге десем мен. Сиз болсо мен колуман буу келет, мен муну жасап берейин десеңиз. Мисалы үчүн жана коронавирус учурунда биз деген эч кандай лидер күткөн жокпуз да. Сиз колуңуздан келген жардамды жасадыңыз. Мен болсо интернет чабытында эл көп катталгандыктан ошол жаатында иштеп аттым. Дагы бир байке дагы бир нерсесин кылып атты дегендей. Баардыгыбыз ошол таризде эле иштедик да. Ойлойм да, Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн сөзсүз эле апаат керекпи, ошондо эле бириге алат окшойбуз депчи. Мындай жай баракат күндө деле биригип бир жаккадан баш бир жеңден кол чыгарсак, эмнеге болбосун? Эмнеге ушул
ушинте албайбызбы? Ошол жакшы эме айтып атасыз. Бул ошол ковид учурунда бизди баягы көп нерсеге үйрөндүк, көп нерсени баягы бир эле адамдан же мамлекеттен көтөрбөш керек экенине ынандык да. Анткени ар бирибиз колубуздан эмне келсе ошону кылып, мисалы көчөдө кыдыр ошо элдер эле өздөрү кел эле чогулалы, могу көчөнү оңдойлу, канализацияны кылалы, могу жерге балдарыбыз жашайт, ошол жерди оңдойлу деп ар бири өзүнөн баштап өзүм салым кошойлу, мен Кыргызстан үчүн эмне кылдым деп суроо берип, баягы ар ким аракет кылса, баардыгыбыз ынтымакта, жапа-тырмак болуп иш кылсак, мамлекетибизди оңой эле оңдойбуз деген үмүттөбүз да. Көрдүк да ошол нерсеничи. Мисалы биз отуруп эле WhatsApp'тан эметип оттук. Биз таласка эметип отсак, тиги Ош эмеге чейин тарап кетиптир да. Ошо Оштун ар жагы, анан Кыргызстан кылгандан бүт жакка тарады да, баягы голосовой эмелерди. Ош, Нарын, Талас, Көл бүт жактан келип кайта обратный связь болду да. Анан таң калдык да, жакшы экен, ушундай мамлекет ушинтип эле кичинекей бир аракет кылып койсо эле баягы элдерге дем берип, келгиле 6-күн сайын субботник кылалы, бул күнү мындай кылалы деп лидерибиз чыгып дем күч берип койсо эле баягы туура багыттап элибиз азыр өзчүгүн өзү эле тартып баратат. Баягы элибизге жолдорду ачып барып койсо эле мамлекет дүркүрөп өнүгүп кетчүдөй эле баягы күтүп атабыз да, үмүттөчү. Ошол анан биз дагы ошого бир салым кошолу деп кичине болсо дагы баягы мындай жүргөндө баягы салым азыраак болот экен, анан мамлекет жакка өйдөрүп барганда баягы көбүрөөк болуп дагы көбүрөөк жардам беребизби деген үмүттө ошол баратабыз да аттан. Бирок баратканыңар жакшы, үмүтүңөр жакшы, тилегиңер жакшы. Бизде бир кемчилик бар. Эл 30 жылда баягы бети белгилүү болгон адамдарды эле шайлай берип ушунча көнүп калыптыр да. Мээсиндеги нейрондорду да алмаштырыш керек болуп атат да. Бир башкача жол түзүп, азыр болсо мен ушуга аябай аракет кылып атам да, мындай элдер мындай бети таанымал, тили таттуу сүйлөгөндөргө ишенбей эле мындай иш кылып жүргөн мурунку иштерман, мындай колунан кокон келген кишилерди бир шайлап көрбөйлүбү, кандай дейсиңер дегим келип атат да. Мына ошону элге сиңириш азыр кымбат болуп атат. Мисалы үчүн сизге окшогон же дагы мындай жаштар толуп тура. Бирок ошол жаштарга ишеним артпай аткан күнөө элде болуп атат да, баягы эле кол ийрисине тартат боло, эски жакка кетип калып атат да, эски жол менен. Жаңы жол куралчы десең эле эски жол болуп калат. Антип кантип мындай элди жаңы жолго буруш керек? Бети таанымал эмес болсо деле ар жагын окуп, биографиясын окуп, кылган иштерин көрүп, эмнеге ошол адамга ишеним артканды үйрөнө албай атабыз? Баягы сүттүн каймагы үстүнө чыгат дегендей, баягы элдер кандай болсо падышабыз да ошондой болот экен да. Анан кийин азыр эл кыдырып жүрөбүз. Кече баягы бир башка улуттун өкүлүнө бизди агитация кылып иштеп берип коюңуз, айлыгыңызды төлөп беребиз деп сүйлөшсөк, айтат: "Улан, сен эме дейт, бизге акча бер. Акча бербесең иштей албайбыз. Ар бир шайлоочуңа акча беришиң керек. Болбосо мен иштебейм" деди. Мен ошол жерден ошол кишини сабап салгым келди да. Неге дегенде биз ошо 5-октябрда ошолго каршы чыксак, анан бул киши келип алып бизге акча бер, анан биз сага шайлайбыз дейт. Анан жаман жиним келди да. Бул эмне башка улуттун өкүлүнө баары берби, Кыргызстан үчүн күйбөй, өзү улгайган эле киши. Баягы элди бөлүп жарып аткан жерим жок, бирок кыргыз бир туугандарыбыздын арасында дагы ошондойлор бар да. Айыл акча сурап атат депчи. Азыр мисалы бийликтин партиясындагы биздин эмеде талапкер көчө оңдоп берип, шагыл төгүп, баягы мындай ачык эле жүргүзүп атат да, мага баары бир депчи. Анан ар бир жааматка боз үй, титан, казан алып берем деп убадасын берип, эми ушундай иштер жүргүзүп атат да, ачык элечи. Анан өзүбүздүн баланын айылдаш
жерде тууган болуп эле баягы акчасы жок байкуш жаштар калып кетип атабыз да, баягы амбициясы күчтүү, эл үчүн кызмат кылам дегендер эметпей, баягы эле ар кандай жолдор менен акча таап келип эле баягы акчасын чачып, элди баягы сатып алып атат да, мындайча айткандачы, башка жолго баягы түз эле акча бербей, баягы жолун оңдоп бере салып, шайлоо убагында жанагындай боз үйүн алып бере калып, Нооруз күнү тамагын бере калып, ушундай кылып эле элдерди сатып алып коюп атат да. Мисалы үчүн айылга барсаң айтат эми, булар өткөндө эмне баягы кыйратмак беле, андан көрө азыркы учурда мен мунун пайдасын көрүп алайынчы деген ошондой баягы саясат, аң сезим ошондой болуп калыптыр да. Тилекке каршы. Анан кийин ошол өкүндүрүп атат да. Сен бизге эмне кылып бересиң дейт. Мен азыр силерге эчтеке баягы обещать эте албайм мен. Анткени мен өзүмдүкү баягы ченелүү гана. Бирок жакка барганда баягы коррупцияга тоскоолдук кылып, силер жака бөлүнгөн нерсени алып келип ушул жака кызмат кылайын деп атабыз деп түшүндүрсөк, деп коет, бирок жака өтүп кетип атат дегендей эле да. Дагы карапайым калктын кооптонгон нерсеси, мисалы үчүн ошол эле 5-октябрга чейин күпүлдөгөн укмуш жаңы жүздөр чыкты эле го. Биз монтебиз, биз тигинтебиз, биз деге мындай деп. Анан күпүлдөп анан ошол бийликке барганда кайдан көрдүм, кара эшек жолдон көрдү эшек деген нерселер болду да, кимди ким көрдү буржубайды там басты деген система болду да. Аябай күпүлдөп, ушунча артынан көп киши чогулткан адамдар бийликке барганда дагы эле тыйпыл болуп калды да. Ошол нерсе ата деп мындай ындыныбыз өчө түштү да. Карасаң ушунча ишенген кишибиз да ушинтип калдыбы деген нерсечи. Анан эмне кылыш керек, муну кантип өзгөртүш керек, мен да эмесмин. Эми байке, сиздин өзүңүзгө келе турган болсок, сиз 3 билимиңиз бар экен, кайсы билимдерди окудуңуз? Улуттук университетте программист, анан тиги президенттик башкаруу академиясында мамлекеттик башкаруу жана муниципалитетти башкаруу, анан юракадемияда болсо баягы юриспруденция деп коет, ошол жагын бүтүрдүк. Демек, мыйзам чыгаруу болсо, анын баарын башкаруу болсо. Андан тышкары дагы көптөгөн баягы бизнес тренерлерге барып, баягы сабак алдык, анан кийин дин жагынан сабак алып турабыз. Баягы токтолбой, баягы өзүм деген киши баягы токтобой эле илим алып турабыз да. Биз ушул илим, ушул билим көбүрөөк жетишпегенсип да биздечи. Анан ушу коронавирус учурунда дагы байкадык билимибиздин абдан төмөн экени, үйдө отуруп калганда, үйдөн онлайн сабактар өткөндө байкалып атат. Ошондой эле медицина жагы абдан байкалды. Ушуну элге билимди кантип агартсак элди, кантип жайылтсак ушул билимди? Биздин азыркы билим берүү министрлигинде отурган Алмаз Бейшеналиевич байкебиз өтө билимдүү, ошол кишиге аябай ишенем. Ошо Кыргызстандын билим берүү тармагын бүт кардиналдуу өзгөртөт деген жагына ал киши Америкада, Кыргызстанда эмес, Американын Мен деген университетинде профессор да. Анан 5-6 тилде эркин сүйлөгөн, баягы ою тоону оңторот дегендей укмуш да. Эми баягы өзүңө акча жасайм дебей, баягы ошо мени өстүрүш керек экен да, көп китеп окуп, баягы мындай экен да. Мектепти бүткөн адамдар, бир китептен окудум эле, мектепти бүткөн адамдар жөн эле баягы көчөшүп барат, поезддин жолдорун оңдойт. Университетти бүткөндөр офисте отурат. Андан дагы өйдө дагы илимин, билимин жогорулаткан адамдар баягы андан да жакшыраак бакубат жашайт деген бир китептен окуп калдым эле да. Ошол сымал баягы токтолбой күндө илим алып турсак, баягы жөнөкөй эле үй бүлөбүзгө, коңшуларыбызга, мамлекетибизге дагы пайдабыз көбүрөөк тиет эле деген нерсени айтат элем да, ар бир адамгачы.
Сиз мисалы үчүн таласта карапайым эле үй бүлөндөн чыккан баласызбы? Ушул деңгээлге сиз өз күчүңүз менен жеттиңизби? Биз карапайым эле жөнөкөй эле үй бүлөдөн чыкканбыз. Ийгиликтин баягы артында көп нерселер жатат. Мисалы айта кетсек, биз таң атпай элдер уктап атканда 3-тө 4-тө туруп алып тордойго таң атпай кетчик да. Таң атпай барып алып ошол жерден чай ичкенге да убакыт жок болгон убакыттар болгон. Ызык болобу, суук болобу, баягы жаныбызды кээде үй бүлөнү багыш үчүн деп баягы аракет кылдык да. Ден соолук кетти, убакыт кетти дегендей, баягы чоң аталарыбыз, баягы улуу тууган муун ата энелерибиздин айткан сөздөрү ушул бирөөнүн эмгегин жебей, өз мээнетиң менен ошо адал таза тамак же деп үйрөткөн да. Анан аны ошондо кандай баягы азыркы күнгө чейин ошо өз эмгегибиз менен маңдай терибиз менен тапкан эмгегибиз менен ушул күндү көрүп, ушул күнгө келип атабыз да. Үй бүлөлүк экенсиз, 3 баланын атасы экенсиз. Ата болгон кандай сезим экен? Ата болгон албетте баа жеткис. Ушул балдарыбыз үчүн баягы эртең дагы баягы балдарыбыз үчүн деп баарын кылып атабыз да. Балдарыбыз үчүн деп ушу баягы элим жерим деп күйүп баратабыз. Ушу ковид учурунда дагы баягы жаныбызды, үй бүлөбүздү, ушу бала чакабызды тобокелге салып эле, баягы жаныбызды тобокелге салып, кызыл зоналарга кирип, баягы өлөмдү ойлобой эле кеттик да. Эртең ушу балдарыбызды, элибизди ойлобосок, ким ойлойт деп элечи. Анан эми балдарыбыз да жакшы болсо, жакшы Кыргызстанда жашаса, атабыз ушундай болгон деп сыймыктанса деп жүрөбүз да биз дагычы. Ушул шайлоо учурунда жана сиз айттыңыз го, мындай эл барсаң акча сурайт депчи, ошого жаным кейип атат деп. Балким элге азыр мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бир кайрылуу жасайптырсыз. Ооба, урматтуу кыргызстандыктар, айтар элек, ушул ким акча чачып атса, булардын ошол жерге барганда кызыкчылыгы өтө зор. Анткени алар сизге акча берсе, эртең сиздин акчаңызды оно селеп ошол жерден чыгарат да. Анан ошондой адамдарга көп ишенип, бал сөзүнө кирбей, баягы туура тандасаңыздар, ал жерде мисалы шаардык кеңеште эч кандай ошол депутатка айлык каралган эмес. Ал укмуш акча чачып аткан адамдардын башка кызыкчылыктары бар. Аяктан баягы сиздерге бөлүнгөн акчаларды ошол жактан бөлүп алып, чөнтөктөрүнө ону эселеп баягы салып алышы, баягы канча бир деңгээлде ошол ыктымал да. Анан ошо туура тандаңыздар, жаш, ишкөй, жаңы жүздөргө ишенсеңиздер, баягы эле баягы койдун терисин жамган кашкырларга ишенбей. Эгерде азыр сиз, биз ушул учурда Кыргызстанды сактап калып, Кыргызстанды өнүктүргөнгө эч кандай кыпындай да салым кошпой койсок, анда кийинки муун бизди күнөөлөйт да. Силердин колуңардан эмне эчтеке келе алган жокпу деген нерсе болот. Ошон үчүн кийинки муунун алдында жүзүбүз жарык болуш үчүн, балдарыбыз кенен кесир жакшы жашаш үчүн, анда бүгүнкү учурда азыркы тапта сиздин, менин көмөгүбүз чоң деп ойлойм да. Сизге рахмат абдан. Ушул кандай гана апаттуу күндө болбосун эл, Кыргыздын сиздей чыган уулдары бар болгон үчүн бактылуу деп ойлойм. Рахмат, Алла разы болсун. Ийгилик сизге. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн дагы бир кыргыздын мыкты уулу менен маектештик. Биз силерден абдан суранабыз, жаңы жүздөргө көңүл буруп, жаңы жол менен басканга далалат кылалы. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта аман туруңуздар.